Assalamu alaikum. Aman sizler bardaktuu tez jere kanalıbızdın körüçülörü. Ardaktuu musulman jurtugandar, bugün günge karay jekşembi 10-cu mart. Jalpıңыздардын келе жаткан Рамазан айы майрамыңыздар менен куттуктайм. Мусулман журтугандарыбызды жалпыңыздар майрамыңыздар куттуу болсун. Орозо айында орозону жакшы тутуп, жакшы өткөрүп алыңыздар дейли. Урматтуу мусулман журтугандар, биз бүгүн Ош Чапалак унаа базарынан тикөөлөрдүн баасын айтып беребиз. Андыктан биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Бизге жарнама берсеңиздер болот. Жылкы, жан жаныбарларды жана ошондой эле сатуучу техникалардагы жарнама кылабыз. Анда алгачкы эле тикөөдөн баштайлы. Тикөө сизди кылабы? Ассалам алейкум. Амансызбы? 92 экен жылы. 60 миң дейт го. Башында эле. Арзан го, өткөнкүгө караганда арзандап калган эле да. Эң аба. Өткөрөлүчү тикөөңүздү. Эми сатыя нетине карайт, тукам мында жүрөм. Жылы 92 да. Стада сиз жасалган эмеспи? Бир жак тарабы жасалган беле. Жасалган эмес экен, э? Лонжерончо. Лонжерон жасалган. Өткөнкү базарда жасалганы деле, жасалбаганы деле жүздүн үстү болуп аткан да. Жасалган жок бизде. Жасалган экен. 60. 60 миң дейт агабыз. Көрдүңүздөрбү? Базарыңыз дерсин ага? Ийгилик. Кийинки тиколорду да көрөлү. Катарасы менен кетейин ага. Кайра кайтып келем ушул жак менен. Тура туруңуз. Муну анан айттымбы? 160 миң дейт. Уже башталды да. 2000 жылкы экен. Эми жылы тура жылы 2000 экен. Абал дагы жакшы болушу мүмкүн. Ээси жок экен да. Ал тикон баасын жазып атыр. Бул тикондун ээси бар экен азыр. Ээсинен сурайбыз канча болду экен баасы. 97 жылы. Ассалам алейкум. Амансызбы? Ага канча болду? Тик отуруп отуруп. Коробка механика экен э. 110 отасызбы? Лонжерондор жасалганбы? Заводской стойкалар лонжерон жасалган. Кайсы жагы? Эки тең. İç yağı bütün sırtından da kiçine jasal. Lonjerondor jasalgan eken, stoykası bütün eken. 110 000 deyit. Kanchaga beresiz bolsa? 95 000. 95 000'ge berirem deyit. Baylanışıñızdar jogorda mına nomerlerge. Kördüñüzdörbü? Çalıp baylanışıñızdar. A kiyinki tikolordu da körölü. Biz bu katarga töt okşoyuz tikolordu. Sizdenbi? 95'ti görüyoruz ya da. Assalamu alaikum. Tiko kaçak en babası? 100 bin dotası tarafı. Stekolar kanda? Lanjeron içi. Çoğ, casalgan mı casalgan mı? Casalgan mı? Bol tramı bası kaçak olup atışında? Kolga tiyişi. 81 bin? 85. 85 bin mi? Kolga tiye tramı bası 85 bin. Ana кийинки тиколорду да көрөлчү. Бул тикон баасын жазыпбы? Тико же болсо башка унааңыздарды алып чыккан учурда баасын жазып койсоңуздар сатууга оңой болот. Биз мынтип тартканда 2000 жылкы баасы канча болот экен? Сомол канча? Лонжерондор кандай ага? Жасалган. Автомат коробка. Стеклар оң жак тарабы жасалган окшойт э? Биз жагы. Автомат коробка дейт. Канчага болот болушага? Азма түшүп берет. 150 миңден азмасы түшүп берет экен. Ватиконду көрүп койлу бир. 94 жылкы. Ассалам алейкум. Тико базарга кош келипсиздер. Ким багылып атат, ким сатып атат? Жок, сатылбай эле жерде сүйлөшүп отурабыз. Аа, канча баасы? 100 миң сом. 100 миң сом. Сиздикиби? Автомат коробка экен э? Иске алына. Стойкалары жасалган окшойт э, оң жакка. Лонжерончо. Туган ошону кандай карайсыз, ошону карайбыз. Мына мына бирген жерде турат мына эр стойкасына. Бул жер жасалган мына билим калат да. Краскалар мен билмей эле. Лонжерончо. Билбейм ой. Лонжерондору. Ачыңчы. Капотту. Лонжерон ачып карайбы? Ол капот ачылбайт да. Ачылбайбы? Эй. Башындай. Капот ачылбайт дейт. Анда кантип ачып чыгып билбедим. Сизлерден тико? Ооба, билем. Канча экен баасы? 150 000 деп атабыз. Көрөлүчү.
Панжирондор кандай? Панжирон бир тарапы кичине жарык бар, бир тарапы жакшы, стойкалары жакшы. Канча деп атам? Стойкасы таза экен. Ичке оазына көрүңүздөр. Коробка механика экен. Боло турган баасы канча болот туган? 135 000 дейт. Базарыңар дерсин. Биз алдыга карай уланталык тикөнү. Баасын билүүгө. Тико канча экен? 250 000 бе? Охо. Мерстейле багы коюштурууга 250 000 дейт. Ланжерон немелери заводской бе? Барды. Салам алейкум, жакшы тапкана. Салам алейкум. Көрүп койлучу. Ланжерон капотуңуз бир ашынчы көрүп койлу. Жигулини жүргүзүп турган аккумулятор салып койсу го. Ага боло турган баасы канча болот эми болсо? Жаңы башсы. Кеме? 250'den бе? 200 көбү? 220'ға. 220'ға береді екен. Байланышыңыздар жақсы чалып аласыздар. Бізге күнәлі көтөрү. Базарыңыз берсін. Тикону көрүп койлу. Баасы канча болот экен? 95 жылы. Телефон номерлери жазылып турат. Тикону көрөлүчү. 75 000 дейт, 96 экен. Кимден? Сизден ми? Лажерондорун бир көрүп коелу, жасалып тура. Сварка болгонбу жөнүндө? Жасалган эмеспи? Ошо да, сварка болгон деп атпайсызбы? Я, сварка болгон дегениңизден айтып атпаймынбы? Ооба деп койсоңузчу. Ички салонун бир сыйра көрүп коелучу. Коробка механика. Ага боло турган баасы канча болот ага? 65 000'ге береді екен ағасы. Сол номерлерге байланысыңыздар. Агент тикі көтөлі. 95 жылы. Аға, бағасы қанша болды? 110 000 бе? 110 000. Бұл кімден екен? 97. Яг не болот атага? Жүрбөйт ал. Филинип атканыңыздан. Баасы канча мың болсун? 120 000. 120 000. Лажерондор жасалганбы? Лажерондор жасалганбы? Билмейм аке, түшүнбөйм ал. Ачыңчы? Канча болду тикөнү мингениңизге аке? Бүгүн нече? 5 ким ба? Болду айда. Кайра сатып атасызбы алып? Ооба. Эмне жакпады аке тико? Чеке алды. Я. Оң тарабы жасалып тур көрдүңүздөрбү? Сол жак тарабы жакшы экен. Стойкалары жакшы экен. Баасы канча дедиңиз? 120. Жакшы. Базарыңыздар дебесин. Ушу мына лажерон мына жактар да мына көрдүңүздөрбү? Жасалган. Оң жак тарабы жасалып тур. Сол жагы таза экен. Жүз отуз миң дейт, 93 экен. Кара кайсы тиконун тарталы кана. Ассалам алейкум. Амансыздарбы? Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Жакшыбы? Амансызбы? Келдиңиз. Ассалам алейкум. Алейкум. Амансыздарбы? Алтымыш эки миң. Алтымыш эки миң бе? Оо, жүзүп турат экен. Ачып көрө. Жылы 97 экен. Көрдүңүздөрбү? Коробка механика. Тарбия алып атам. Ушул жерге номериңизди айтып коюңуз.
Uda kalasa inşallah 18 alanda yaratkan Allah Teala açık şükürler olsun. 551-23-05-77. Ал ошол номерлерге байланышыңыздар. Келе жаткан Рамазан айы майрамыңыздар менен ороза кармагыз ака сиз. О колдогун таштаң дебейм. Узакта номерин тартып койдуң ба? Номериңизди жаздырдыңыз. Мен адаш башка жерден чыгып калбасын а мына номердеги. Өзүн да көрүп коюңуздар ага. Кыргызстанда бир эле булак азна. Pazar nerede olsun ağalar? Veliğinizdir. 94 yılı. 18. Ağa bu az kanca oldu Tikon? 144. 144 be. Lan jorundurunuz kanda yaka jasalgan be? Bir jasalgan ol jasalgan kalın jasalgan. Kanca oldu taka buluşu? 115. 115 ke 115 dey taba. 115 min dey. A bu tikolardan basın yazmış paftır bu. Bolcaqta tikolar köp, birok baaların yazıp atır. Bolcaqta daha bir tikonu yazıp atır. 110 min dey. 97 ken jıl. Gördünüzler mi? Yeten keçke olsa çay. Abi onu ülkenin abi keçen bulalım. Lan bunu anlayan internette tartık bu 280. Kaysa? 280? Bu legenda başına bak ha. 2000 kaç yılı? 280 mi? Niye lan jorundarı jasalgan mı jasalgan mes mi? Yok jasalgan emes. Stoykalar çı? Bardı ber adno eş teke bu. Avtomat karabka eken. Gördünüzler mi? 280 mi dit? Kolga tişkan çoğalı tağa. 200 be? 250. 250. 240 da çıktı berken çok. 250 ge jet sefer edeken 10 bin jet be kaldı. 245 kenken. Sizler de süleş görünüzdür. 2000 eken yılı. Ha bu 96'ını daha görüp koyalı. Telefon nömerlerini jakşılı görünce ta. 150 mi deyip bağısı. Havalı kan da yaka. Lan jorundar çı açıp koymuş be? Bir görüp koyal. 15 yıl boyunca kim 15 yıl? Kim bindi şunda? Kim? Kaysa aylarga çeyin vardınız değil mi? Karatskoy maçına mı var? Zaten vaktin içine çıktılar maçına. Ha şarda ile cürdü, hoşta ile cürdü be. O şarın çukurların razı kılıp cürgünün maçına kendin de. Kırapka mekanik haken. Ага, боло турган баасы канча болот? Сурай берет чо. Лажеронучу. Таза. Экөтең таза. 150 миң дейт кеми бар экен, сүйлөшөсүздөр, э? Сүйлөшөбүз. Көрдүңүздөрбү? Сиздерге жакшы-жакшы тиколордун баасын чыгардым деп ойлойм. Ардактуу мусулман бир туугандар, биз ороза айынан көрүп жатсаңыздар, орозоңуздар кабыл болсун дейли. Ал эми бул 10-чу мартта тартылган видео. Ардактуу мусулман мүртөгөндөр, биздин 0990 00 08 13 номерлерине байланышып жарнама берсеңиздер болот. Биз ар түрдүү унааларды жана ошондой эле чек, квартира, мал жандыктарын жарнама кылабыз. Биздин каналга катталыңыздар, бизди колдоп туруңуздар. Дагы бир жолу ассалам алейкум. Рамазан айын жакшы өткөзүңүздөр.